Бисмиллахи рахмани рахим. Ассалому алейкум, урматтуу достор, урматтуу биздин Муз ТВ каналынын көрүүчүлөрү, жалпы жылкы сүйүүчүлөр, чабандоз, улакчылар. Бүгүн Өзгөндө жүрөбүз, туугандар. Өзгөндүн Шералы айылында чыгарылышта Элгазы палбан чыгат, туугандар. Палбандын аты ушул Бандит деген, өзү чабып жүргөн улактын аты сатууга чыгып атат, достор. Жоон жолпу аттын толук чыгарылышта маалыматын угасыздар. Элгазы мүнөздөмөсүн берсин, атты көрөлү, баардык жагын тартабыз. Атты эгерде чапканга уруксат болсо, чаптырып көрөбүз, достор. Кандай ат экенин далилдер менен чыгарат экенбиз, андыктан биз менен чогуу туруңуздар, биз баштадык. Элгазы палбан, ассалому алейкум. Алейкум. Жакшысыңбы, укам? Ден соолугуң жакшыбы? Тынч, тынч. Иштер болуп атабы? Акырын. Бүгүн өзүң чабап жүргөн ат чыгат экен, а? Ооба, ака, өзүм чаап жүргөн Бандит деген. Бул Бандит деп чабылган ат экен. Бандит деп чабылган ат. Өзүм бир жакшы көргөн укам бар. Ошол атты. Ошонун аты. Өзүм чабам, өзүм кышында суутуп. Жылда чаап атасың. Жылда чабылат. Соорундарды алган далилдер бар экен, а? Алып, ооба, мына өрөөн да билет, ака. Өрөөн билет, өрөөн тааныйт. Көк ат Бандит десе, көп эле билет. Анан Бул эмне деген соорундарды таштадың? Биринчи соорундан баштайлычы. Ака, алтын курга чейин алды. Алтын курга чейин алды. Кой эми. Кой, кой. Барган жерден жөн кайтпайт. Жок, ака, улак палбанды кыйнабайт. Кыйнабайт, а? Кириштери баары жайында. Иштесе кыйнабайт, өзү деле кире берет. Эми аттын мындай немеси каяктан келген, жашы канча? Бул таза эле карабайыр, ака. Карабай, кыргыз жылкынан. Ооба. Ушу кушап тамы чыккан деп калат тайындачы. Тайындабы? Бул Бандиттин жашы канча болду? 3 асы. 3 асы. Жаш. Кудай кааласа. Экөө бар, бири чоңураак жашы. 7 асы. Ол 6 калыптан келген. Бул кийинки Бандит. Кийинки Бандит деген, а? Экөө бар, экөө окшош да. Берки деле ушундайбы, көк? Ушундай, бул кичинерээк. Бул жаныбар Бул арчыктуу жоон ат экен да, а? жоон ат. Азыр эми аттын бастырып бир маалымат бере берчи, Элгазы. Бул, ака, эки улак күткөн эме турат да. Мен ошо бир акча сал зарыл болгон үчүн бул аттар чыгып калды, ака. Сатууга чыгарып калды. Ооба, эмесе чыкпайт эле. Анан күзгө чейин деле өзү эртең эле күз келет өзү, ака. Уже улактын немеси Кайра башталат иштейт, десең, а? Ооба. Просто акча сал керек. Өзү мындай атка эч кандай претензия жокпу? Жок, ака, бул өзү эми тизгин менен эле мындай кыйнабайт, чапкан адам билет. Чапкан адам билет десең. Палбанга барып жардам берсең эм, өзүң алсаң эм, кылат. Ат жакшы. Ат жакшы. Подавать этпейт. Подавать этпейт, бою канча чыгып барат, Элгазы? Бир 60 чыгып калат, ака, сал 70 000 чыгат бирок. 60 атарабы? Ооба. Бирок эмеси жакшы да, ака, көчмө, көч. Көш экен да, көчмөр экен. Анан Боевой ат экен да. Ооба, турган үчүн сал терлеп турат, ака. Бир коер койсо болот. Бирок Улак ашканда мына жеңилдиги кандай? Ака, өзү билет, видеолор. Өзү билеби? Кошот болду. Такымга эм айдайт, тоголокко эм айдайт. Мына, достор. Буттары таза. Таптаза, ака. Буттары таза. Жаныбар мына. Оозу катуубу, жумшакпы, Элгазы? Суут каттыраак, ака. Сууганда жумшак. Жумшак. Туруп калганда сал оозу каттыраак болот. Бул атты үйүргө коюп, Бандиттен кулун алыштыбы? Сонун болуп атат. Жок, будан ала элекпиз, беркиден алганбыз. Будан ала элек. Бул жашыраак да. Быйыл үч да анын үстүнөчү. Мына, достор, көрүңүз, аттын улакта жаман пейилдери жокпу? Жок, ака, жоош. Иштеп неме кылбайт. Тебе турган адаты эм жок. Жоош ат, а? Кароого. Кароого эм жакшы. Ат бузулбаган таза ат, ака. Таза ат экен. Мына курсактарды көрүңүздөр. Аттын Азыр турган кичине турпаттары. Терлеп калды бээлерди. Бастырчы. Элгазы, бир кыскараак кое берсек болобу? Болот, ака. Кичине Болот, а? кое бербесек, эмнеге чаппадың деп эме кыла берет да. Ооба, бир неме болушу мүмкүн да. Кана бир. Хоу! Айт жаныңа. Айт жаныңа. Мына, достор. Туугандар, бандитти мындай кыскараак чаптырып көрсөтүп койдук. Аттын чуркагандарын көрдүңүздөр. Бул ат ушу улак бүткөндөн Мына баштап. Ысыгыраак болуп сал. Ооба, уже кыйла тер алып да калды жаныбардын, бирок багуусу жакшы экен, а? Бул өзү палбан ат экен. Палбан ат экен жаныбар. Палбан ат. Эми өтө деле кыйнаштын кереги жокпу дейм, Элгаз, а? Ооба, ака, бул. Аттын мына далилдерин дагы экранга. Мисалы, Өзбекстанбы, Казакстанбы, аркада палбандар чоң чоң улактарга аркага иштетсе ака, до конца алып барат да. До конца алып барабы? Ооба, алиги чоюлуп калбайт. Жашы канча дедиң? 3 жасы болду. 3 жасы, 6 ат жаш экен, а? Жаш. Арка алдың бир. Видеолорун секин ютубка эме киргизип коебуз. Далилинби? Кыскасы, аттын эч жеринен мындай айып таппайт, а? Жок, ака, мына. Ден соолук жагынан, азыгынан. Эки жака буруп койчу. Өзү эми көптөн бери турат да. Ошо туруп калган аттай. Ак жаныңа. Ак жаныңа. Достор, аттын баардык тарабын байкаштырып көрүңүздөр. Аттын турган турпатын сиздерге маалыматын берип койдук. Мына чаткаяктары кандай экен, көрүңүздөр. Эми кудай кааласа, бир балбанга барса, бул ат дагы алдыда далай далай соорундарды таштай турган ат экен. Баасы айтылабы? Баасы, ака, 9000 доллар. 9000 доллар. Ооба. Кеми болот. Кеми карап, сүйлөшүп эме кылабыз, ака. Чаап көрүп алам дегендерге? Чаап көрүп алам десе, үчүндө улак болот экен Атикеде, 2 күн улак болот экен. 2 күн улак болот, а? Ооба, бир айдан кийин. Шерип алып барып, могу чейин суут десе, суутан коебуз. Үстүнө минип, эки бир эки салып көргөн болот. Болот, э? Ооба. Мына, достор, 9000 доллар экен. Аттын арка алдын көргөзүп коелу. Тээп тиштеген жаман адаттары жок. Жок, ака, ондой жок, мына жоош. Эмес ама али минчи. Менчи али? Бул бечараны мээнети ак, ака. Улак барганда билинет го аттар. Мына балбан серьезный. Ушул жерде эле минип турат. Маалыматты берди. Бастырчы, укам. Секин. Баскандарын көрүп коелу. Ол сал каттыраак болуп калат, сен минсең. Суугандан кийин жумшайт. Ооба, ака, улакка бир эки чапкандан кийин оозу жумшак болуп калат. Өзү көпүлөр билет. Улакта топту алдын секиртпейт, а? Жок, ондой кылбайт. Алдын көтөрүп чапчыбайт. Өзүңүн номериңе эле чала бере Элгазы. Ооба. Номерин бир оозеки айтып койсоң. 772 менен 92 22 25. 92 22 25. Мына, туугандар, бир ат үстүн көргөзүп коелучу. Үстүн тартып койчу. Көчмө. Көчмөр ат экен. Аркалары ям, ака, сан көчтөрү ям. Бунун теги кандай атка такалат экен өзү, а? Бул эми ошо теги бандитке барып такалат деп атат эми, ака, биз ошон үчүн бандит деп койгонбуз. Теги бар экен да. Көздөрү ям, ака, бүркүт көз да, караңкы кабактар. Мына кабак кашын көрүңүздөр. Сал каттыраак палбан туш келбесе, ака, жаштарга кыйнап коет. Палбаны туш келиш керек экен да. Каттыраак адам, а. Бастыр, укам. Андан эмесе, достор, Элгазынын бандити 9000 долларга бааланып коюлду. Бер, ака. Элгазы, базарың берсин анда.